Нурлан Сатиевтин курсу боюнча кандай ойлойсуз дейт. Туугандар, мындай маселе. Мен принципиально публично эч кимди жамандабайм, бул бир. Экинчиси деген кыргызстандыктарды, биздин мекендештерди бизнеске үйрөтүп аткан ар бир адамды сыйлайм. Канчалык туура үйрөтүп атат, канчалык жеткирип атат, канчалык жеткирбейт атат, ал одно бир маселе да. Бирок өзүнүн билгендери менен бөлүшүп, конечно, ал адам деген воздух менен жашабайт. Анын деле үй бүлөсү бар, анын деле чыгашалары бар, анын деле башка тиричилиги бардыр. Бирок эмнеси болгондо деле таза эле инфо-цыган болуп кетпесе, таза эле мошенник болуп кетпесе, өзүнүн билишинче, күчүнүн жетишинче биздин мекендештерди бизнеске үйрөтүп аткан ар бир адамды сыйлайм. Ошол эле Гүлера дегени бар экен, Акжолтой дегени бар экен, Абай деген жигит бар экен. Анан кез менен мага мынтип айтып калышат да, ошолор сенин конкуренттериң деп. Мен айтам, вообще конкурент эмеспиз. Кыргызстанда бизнес кылганды билбеген, акча тапканды билбеген, же болбосо жашоодо өзүнүн жолун таппай жүргөн ушунча көп адам бар. Бул жерге деген 25 Абай, 30 Нурлан Сатиев болсо деле жетишпейт. Так что, достор, карап көрүңүздөр. Обязательно бизге курска келишиңиздер керек деген деле нерсе жок. Өзүңүздөр салмактап, кимге кимдин характери, кимге кимдин маалыматтарды жеткирүү тарихи жакын болсо, ошого бара берсе болот. Мисалы, мен өтө жакшы орусча билбейм, балким бирөөңүздөр деген кыргызча жакшы билбейт чыгарсыздар, анда дегенсиздер. Ошол эле Лилия деген бар, жакшы үйрөтөт, ага барыңыздар. Же болбосо Абай деле мен билгенден орусча